Кызым жакшы жүр, ден соолукта бол, балдарың кызматын көр. Кечиримдүү бол. Эбе. Жөнөкөй бол. Боркер бол. Шунду айтчу. Кыздардын багын берсин, бактылуу болсун деген сөздөр пастан ошол сөздөр көп айтчу. Ошол сөздөр эсимде. Сени жакшы көрөм деп. Ошол. Ыймандуу бол, улууларды сыйла, жакшы оку. Биз уяткарба деген дайым ошончу. Ушул апам сөзү менен институтта бүттүм, жакшы окудум. Ошол. Мен сени жакшы көрөм. Мындай. Андай. Эмне кылып атасың? Мен сени жакшы көрөм. Эбе. Мен унутуп калдым да андан бери канча жыл өтүп кетти. Тур балам, чай ичи кой. Эбе. Тур балам, жумуш кыла кой. Абайла, сак бол, таза жүр, этият бол. Бирөөгө зыяның тийбесин. Ошо, максатың түз болсун, койгон максатыңа жет дейт. Негизи постоянно айтчу, аман бол балам деп. Жумушуңа жакшы барып, жакшы кел деп эртеңден зат эле. Үйдү жыйна. Дагы. Эл иштерди жооп, колдорду сүр. Көп жаша, жакшы жүр, өзүңөн улууларды сыйла деп көп айтчу. Жакшы жүргүлө деп ойлойдум. Ошо. Бактылуу бол, акылдуу кыз бол, элдерге кайрымдуу бол, мээримдүү бол деген сөзү. Бирок апам жок азыр. Тилекке каршы. Жакшы жүр. Түз жүр ошо. Кызым жакшы жүр, жакшы тур дейт да. Сасыгым деп айтат. Алтыным, ден соолугуң кандай деген сөз бар.